Ассалому алейкум, биздин подписчиктер, достор, акелер, үкөлөр, туугандар, Братиславадан салам. Бүгүн эртең менен иштеп келдик час пикте. Обедтен кийинки сменге дагы жөнөдүк. Меники ушундай, делёнка деп коет. Эртең мененки час пикте иштеймин, анан кийин обедтен кийинки час пикте иштеймин. Отпускадан келдик, уже бир жумадан ашык иштеп койдук. Отпускадан келсек, ушул Отокар деген автобусту закрепить этип коюптур. Мурда Сорка, эски Сорка эле, азыр ушул автобусту закрепить этип коюптур мага. Кудай буюрса, эми мындан бияка ушул автобуста иштейбиз. Братиславадан салам баарыңарга. Отокар турецкий, жакшы. Отпускадан келдик, азыр эми шашпай отпускной канча чыкты, ошол жөнүндө айтып берейин, туугандар. Биздин жигиттер баары иштеп атат, үч колоннада иштейбиз. Алейкум ассалам, кандайсың? Мына жаңы келген жигиттерден дагы бирөөсү ишке чыгыптыр. Каягдасың бүгүн? 96. Ассалому алейкум, кандайсың? Жакшысыңбы? Өзүң кандай? Кандай, үйрөнүп калдыңбы кыйналбай? Жакшы, кудайга шүгүр. Жаңы келген балдар да уже ишке чыгып атат. Кээ бирлери стажировка кылып атат, кээ бирлери код 95 окуп атат дегендей, по пути тил сабагын окуп атышат. Ушундай отпускной чыкты. Кечээ пятница күнү айлык түштү мага да. Мен 5 күн иштедим эле, өткөн айда 5 күн иштедим эле, плюс 15 күн отпуска болуп, бир ай 15 күн отпуска, 6 күн выходнойум менен 21 күн эс алып келдим. Мен Кыргызстанга барып 21 күн эс алдым. 5 күн выход, 1167 евро отпускной жанакы 5 күн выход менен кошулуп чыгыптыр. Едло картага 135 евро отдельный которулуптур тамак ашка. Тамак аш картабыз отдельный да, ага 135 евро которуптур. Кудайга шүгүр, жакшы. Эми кээ бир балдар айлык азыраак чыкты деп калышыптыр. Билбейм, эми кээ бир ар кимдики саатыга карап чыккан. Бирок жакшы жери, кээ бир балдардын эмеси дагы чыкты, пособие, возврат налог деп коет, детский басы. Бир балага 1500 евронун тегерегинде чыгат. Үч бала болсо, 4500, ошондой чыгып калат. Ошондой жаңылыктар. Эмики айлыкта дагы айлыкты айтабыз. Эмки айлык квартальный премия чыгат, кудай буюрса, дагы кабарын беребиз. Словактар качан барат, аны да айтып турабыз эми. Бирок былтыркы сентябрда келгендер, өткөндөр, словактар барып экзаменин алганда өткөндөр декабрь, январда келишти эле, 54 бала. Эми алардын белгилүү себептери менен үч төртөө эметпей калды, калгандары уже иштеп атат, кудайга шүгүр, окуп атат, даярданып атат. Кудай буюрса, дагы барат. Кайсы айда барат, анын кабарын беребиз. Аллахым орозоңорду кабыл кылсын, окуган намаздарыңарды кабыл кылсын. Аллахка аманат. Ассаламу алейкум. Ва рахматуллахи ва баракатух. Жакшы комментарийлерди жазып, лайктан басып, тааныштарга репост кылып тургула. Билбеген кишилер подписка кылып, маалымат алып турушсун.